Саламатсыздар бы. Сіздер мен қайдан мен Жылдыз. Қош келдіңіздер менің каналыма. Бүгін мен сіздерге бізден жашаушылыққа ең маңызды болған бізден тәжірибе жөнінде мәлімет айтып беремін. Жаңа үйшінде үй шартында қандай кеңестер мен білішім, қандай бірнеше кеңестер мен білішім, ағартушы жаңа үйшінде тәжірибеге пайдалы болған үй шартындағы кеңестермен бірге сіздермен бөлісмекшімін. Әндемесе, кеттік. Орубаған аппақ тістер туралы барыз қиялданасы. Мысал үшін, бірақ ос көңдөйінің тура емес гигиенасы, ысық мен мұздақты араластыру тістерге жұқа қатмарлардың пайда болышына алып келеді. Мұндай очырда емне қылу керек, профессионалдық ағартуға бару керек пе? Тура бирок бул рахат арзан турбайт. Бул жерде сизге элдик каражаттар жардама келет. Тиш агартуу боюнча өтө эле көп элдик ыкмалар бар. Ошолордун ичинен эң натыйжалары төмөнкүлөр. Биринчиси бул активдештирилген көмүр. Дарыканаларда сатылган кадимки эле активдештирилген көмүрдүн бир таблеткасын алып, тиш щеткасынын жардамы менен тишиңизди сүртүңүз. Анан оозуңузду чайкап саласыз. Натыйжанын байкалышы тишиңиздеги жука катмарлардын деңгээлинен көз каранды болот. Экинчиси туз. Бинтке майда тузду ороп, жылуу сууга маласыз да аны менен тишиңизди сүртөсүз. Бул ыкманы бир нече жолу кайталган соң тиш чынында эле агарат. Үчүнчүсү лимон ширеси. Тишти агартуу үчүн озду лимон ширеси менен чайкоо керек. Же болбосо лимондун кабыгынын ички жагы менен тишти сүртүү да жакшы жыйынтык берет. Албетте бир пайдалуу кеңештер менен колдон көрүңүздөр. Дагы бир силерге айта турган нерсе, Атомик компаниясынын тиш пастасы дагы агартуучу касиетке жана көптөгөн пайдалуу жактары бар. Эгерде заказ берем десеңиздер, же катталып алсаңыздар деле болот. Катталуу бекер, комментарийге калтырсаңыздар, мен силер менен байланышам.